Бул кишинин өзүнүн өмүр баянында турмуштун запкысын тартып, кыйналып жүргөн кезинде анан кумар ойноп, бир 600 кой уттуруп коет экен дагы, армандуу болуп, эмне кыларын билбей жүргөн кезинде бирөө айтат экен: «Ушу 600 коюңан бир куткарса, Шабдан куткарат сени. Ошо Шабданга бир ылайыгын алып, жолугуп, бир учурашып ырда», — дейт экен. Анан кийин кандай жолуксам деп ойлоп жүргөндөн кийин, бир жолу бир жерде аш болуп калып, анан Шабдан келет деп кабар угат. Атайы даярданып, элдин арасында турса, чын эле келди дейт. Калың аксакалдар менен баягы болуш, бий, манаптар келип отурганда, ошондо элдин арасынан туруп, адегенде: «Элдин баары дүрбөдү, келдим. Мамбеталы жүр деди, келдим. Ниязалынын ашына келдим, калың элдин кашына келдим. Жалпың элге сагынып келдим, Жаратканга жалынып келдим. Келгениме жараша кемеңгер баатыр табылып бердиң», — деп, анан кийин өзүнүн ырын мындай деп баштады дейт. Кара кубан кой жолборсум, кай бирен сендин жолдошуң? Сенен жолуң болбосо, батыр, билемин, иштин той оңбосун. Кызыл куба жолборсум, 40 чилтен сенин жолдошуң. Сенен жолум болбосо, батыр, билемин, иштин оңбосун. Кумар ойноп той курудум, каңгыган иттей той улудум. Кумар ойноп карт болдум, кара сакалдой сарт болдум. Билбеппин өзүмдөн кеткен той катаны, аксакалдуу карыдан албаппын жакшы батаны. Иримис ойноп иридим, насыяга чиридим. Чомун ойноп чоңкойдум, эл жайлоого кеткенде ушинтип жатакта калып коңкойдум. Азыр келген жерим жаңыдан аяк эмес той ортого, айтам калуудой солтого. Байланып башым кетпетин, баатырым, бекердой олжого оңго жетердой. Жылкым жок, насыям көп, уйкум жок, 100кө жетер коюм жок. Эгер коюм 100 болсо, мындай желбик сурар оюм жок. Эки гана карам бар, төрт эркек гана балам бар. Экөө эле зайыбым, кедейлигим айыбым. Эгер кедей болбосом, менин кай жеринен майыбым? Калмырзадай балаңдын былтыр жатакта шору кайнады. Эки ойрондун чиркейи дал ортомдуң ой жайлады. Кетмен чаап арыка, кесилди бутум чарыка. Чалгыны кармап колума, чапандың ирдим дой жонуна. Эми каранын каның аталган, калкынан дайымдой баталган. Батыр, айта турган арызым бар, менин 600 сом карызым бар. 300үн өзүм табамын, батыр, 300үнө жарагын, деди дейт. Эми адегенде баягы нысаптуу болуп ырдайын деген окшойт. Өз уругумдой чертикен өзгөлөр айтат той келдике. Түпкү тегим сарбагыш, туугандын тентип жүргөнү туйгунум сага чоң намыс. Тайэке тагам, жоо чалыш кыла көргүн кол кабыш. Кара сакал карасат кармап кетсе, бир күнүң ажыратып албайт деп айтылат иске чоң налыш. Калмырза, кетсең айдалып, кулдай болуп байланып, бууданым кылгын кол кабыш да, бууданым сага чоң намыс, деп баягы ыры жеткен окшойт. Шабдан айтты дейт: өзүбүздүн бала экен, эми кол кабыш кылып, 600 коюн чогултуп берип, карызынан кутулткула да, көчүрүп келгиле, деген экен. Баягы карызынан кутулат, бирок баягы көчүрүп келүүсү кечээңдеп кеткенден кийин, кайран Калмырза дагы арадан көп өтпөй, чоң кеминдин сазында, Чолпонкулдун ашында кадимкидей каркылдап, калкасында шаңкылдап, биротоло иштин баарын ушул жерден бүтүрөйүн деп, дагы баягы Шабдан баштаган мыкты эл башчыларына кайрылып, мындай деп ырдап калды дейт. Текөөрү болот темирлер, тепкениң өлгөн себилдер. Тырмагы болот тунжурлар, илгени болот той канжарлар. Баарыңа айтам саламды, улуу кичүүдө отурган карыңа айтам саламды, деп туруп, Чолпонкулдун ашында, чоң кеминдин сазында калың эл кулак салгыла Калмырзадайдой акынга, деп, анан Шабданды беттеп ырдады дейт. Биздин төбөбүзгө күн болгон, түн ичинде оңой ай болгон, жашынганга коо болгон, ар бир сөзү баа болгон, үнү жокко үй берген, үйү жокко үй берген, сүрү жокко сүр берген, малы жокко мал берген, алы жокко ал берген, наны жокко нан берген, тамы жокко там берген. Баатыр Шабдандой аманбы? Балекет баскан Калмырза, мен бөтөн жерде каламбы? Төрөлүк чепкен, кең кийген, төрт тарапка тең жүргөн төрөм Шабдан аманбы? Төбөңдөн урган Калмырза, мен төтөн жерде каламбы? Экиге мин жайлаган, элиртип күлүк байлаган элим, аман барсыңбы? Экиге өзөнгө бөлүнгөн кемин, аман барсыңбы? Ысамүдүм, мөкүшүм, бегим, аман барсыңбы? Бектин айткан сөздөрүн белгилеп койчу жансыңбы? Сары Өзөн чыга жайлаган, сазына бээ байлаган баатырым, аман барсыңбы? Бакылдатпай акындың айдыңа батырып алчы жансыңбы? Ырыстуу эрдин астына ырчы келет той какылдап, ырысы жок адамга доочу келет той шакылдап. Мээнетим турат кыйналып, алкымымдан жакындап, заманам турат куурулуп, кыямат мага жакындап. Баатыр Шабдан байеке, баягы сөзүң канаке? Айрысыңбы, нарсыңбы, кечүүсүңбү, шарсыңбы, кечеги кепте барсыңбы? Мени көчүрүп алчы жансыңбы деп. Ошондон баштап Калмырза атка конуп, кыргыздын кыйла жеринде айтышып, атагы чыккан чоң акын болгон экен.